Жеңиш күнү алыстагы от. Ардактуу ардагерлер, аталар, апалар жана эжелер, сиздерди Улуу Жеңиштин 75 жылдыгы менен Ак Буура орто мектебинин окуучуларынын атынан чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Жыл өткөн сайын катарыңыздардын суюлуп бараткандыгы, албетте, ичибизди туз куйгандай ачыштырат. Себеби сиздер улуу ата мекендик согуштун кан кечкен тирүү күбөсү жана тирүү тарыхысыздар. Жер үстүндө адамзат өкүм сүрүп турганда, сиздердин эрдигиңиздер фашизмдин кулчулук чеңгелинен Европаны куткарып тартуулаган эркиндигиңиздер эч качан унутулбайт. Бактыбызга бар болуңуздар, жалаң жакшылыктарга жар болуңуздар, согуштун жана тылдын каармандары! О, ардактуу аталар да бабалар, сан миң эле, сансыз эле сабыңар, катарыңар жылдан жылга азайып, карааныңар бир ууч болуп калдыңар. Тынбай мартен бешин тектеп турган, көз жумбай күндүр түндүр иште күйүп жанганбыз. Жеңиш күнүн жакын. Миллиондогон жокер берип өмүрүн, кымбат турган бул жашоодо Жеңиш күн. Мына ошондон таазим менен эскерет. Жеңиш күнү жалпы журтка ыйык күн. Биздин коргон бул жеңиш катаал согуш каарынан, өрт ичинде жаралган аталардын канынан. Билүү керек ар бир уул, билүү керек ар улан бизди коргоо аталар кечкендигин жанынан. Жаш чагыңар кызыл кыргын от кечип, тагдырыңар татаал күнгө туш келип, баатырларча салгылашып келдиңер, бакыт таалай элиңерге бердиңер. Каргыз согуш канча адамды жалмады, каргайтаны өлгөндөрдүн жаралары, каргайтаны кара кийген энелер, кайра кыргын көрбөсүнчү балдары. Согуш апат, канча кандар сорулду, согуш апат, канча жандар орулду, канча токой түз талаага айланып, канча талаа болуп калды курумдуу. Самайларын ак чалган. Башка күндөр майрамы көп ушулай, баарыбызга бакыт ачкан сулумай. Тоодой 99-май күнү жүрөгүмдөн жаратылган уулумдай. Башка күндө күлкүсү көп ушулай, баарыбызга өмүр берген сулумай. Жердей жети 9-май күнү мага кымбат аба менен суумдай. Көздөрүнөн жаш. Согуш десе, эске салып өлүмдү, солута албайм жаштан бүткөн колумду. Анткени ал айынышкан согушта агайымдын жүрөк каны төгүлдү. Бар болгула арабызда аталар, силерсиңер эр көкүрөк баатырлар. Эчен кылым өтсө дагы эскирбей, эрдигиңер жылдыз болуп жаркырар. Самайларын ак чалган көздөр. Согуш ардагерлерине. О, ардактуу аталар да бабалар, сан миң эле, сансыз эле сабыңар, катарыңар жылдан жылга азайып, карааныңар бир ууч болуп калдыңар. Жеңиш күнү алыстагы от болуп көрүнчү эле, араң жанган чок болуп. Жаш чагыңар кызыл кыргын от кечип, тагдырыңар татаал күнгө туш келип, баатырларча салгылашып келдиңер, бакыт таалай элиңерге бердиңер. Адамдардын самайларын ак чалган. Бакыт алып келген күн, фашисттерди жеңген күн, желбиретип желекти жерге бизге конгон күн. Ушул күнү дүйнөгө улуу тынчтык орногон, унутулбайт эч качан улуу жерин коргогон. Күнү. Тыптынч жаткан элиме душман келип кол салды, СССРдин жерине кандуу согуш башталды. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлап сыздап энелер. Курман болду, баатыр болду нечемдер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка аталар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан, жолборс жүрөк жоокерлердин жараттарын таанышкан. Танк. Жеңишти. Жеңиш күнү, Жеңиш күнү. Башка күндөн майрамы көп ушулай, баарыбызга бакыт ачкан сулуу май. Тоодой 99-май күнү жүрөгүмдөн жаратылган уулумдай. Башка күндөн күлкүсү көп ушулай, баарыбызга өмүр берген сулуу май. Жерде жети 9-май күнү мага кымбат абам менен суумдай. Бүт кайра келбедик, шибер кечип чуркаганды дегдедик. Европанын жарымына жөө барганбыз. Жеңиш күнү. Жеңишке багытташып бүткүл күчүн, алгалап ураан айтып мекен үчүн, жамгырдай жааган оттун арасында өмүрүн аяган жок мен сен үчүн. Тулпарлар өтүшкөндөй топту жарып, туйлашат биздикилер оттой жанып. Тамшантты бүт ааламды эрдик менен, талпагын кас душмандын ташка жарып. Билгин, жигит, урпагысың Манастын, эркиндикти эң жогору баалагын. Таңсаң таңгын эки күндүк өмүрдүн, бирок ата журттан такыр танбагын. Унутпайт бул эрге дүйнөлүк калк, урматтоо баатырларды байыркы салт. Орноткон Рейхстагка жеңиш туусун, орошон аталарга түбөлүк даңк. Жаш кылдырып шаттанган. Жеңиш күнү, Жеңиш күнү.